Негизинен азыр мугалимдердин эң биринчи мугалимдердики, биздин дарыгерлердики, анан кийин маданият кызматкерлерин биринчи этапта акылары көбөйөт. Андан тышкары экинчи этапта мамлекеттик кызматкерлердин акылары көбөйөт. Мамлекеттик кызматкерлердин акылары ушул этап-этап менен негизи көбөйүш керек болчу. Биринчи этапта мамлекеттик кызматкерлер, экинчи этапта мугалимдер, үчүнчү этапта врачтар, төртүнчү этапта жана коопсуздук тармагында иштеген биздин кызматкерлерибиз. Ошентип негизи этап-этап цикл менен болуп кириш керек эле. Бирок мамлекеттик кызматкерлердин эки этабынан түшүп калды да. Азыркы күндө госслужбада негизги көрүнүш мындай адистердин жоктугу, анткени айлык маянаалары өтө аз болуп атат да. Ошол негизги. Андан тышкары мугалимдердин айлык маянаалары азыркы эң биринчи көрүнүш. Ошол мугалим кесиби негизи өзүнүн престиждигин жоготуп, мугалимдерибиз азыркы күндө жанагы реалдуу кирешелери азайып кетти да. Ошол максатта азыр мынакей мисалы үчүн мисал алганда, биринчи эле стажы жок университетти бүткөлгөн жаңы мугалим мурун 7,5-8 000 сомдун тегерегинде айлык маяна алган эле да. Азыркы күндө анын айлык маянасы кескин түрдө көбөйүп 22 000 тегерегинде болот. Андан тышкары стажына, чыгармачылык эмесине карата 37-40-50 000 чейин чыга турган, 60 000 деле чыга турган коэффициенттери каралып, ошо шарттары эметилип атат да. Андан тышкары дарыгерлердин айлык маянаалары да өзүнүн жаңы принциптери менен эметилет. Эң негизгиси, эң төмөн болгон маданият чөйрөсүндө эмгектенген биздин жарандарыбыздын да айлык маянааларын көбөйүп кетиши, бул 80%дан 100%га чейин көтөрүлүш күтүлүүдө да. А кайсы убакыттан баштап ушул көтөрүлгөн токтомдорду алып башташат? Азыркы күндө расчеттери бүтүп атат, азыр токтомдору даярдалып, ушул жакынкы арада каражат булагы аныкталганбы? Каражат булактары толугу менен аныкталган. Буга дагы президент тарабынан түздөн түз тапшырма берилген. Ушул тапшырманын алкагында азыркы күндө расчеттери бүтүп, жакынкы арада токтом долбоорлору чыгып, толугу менен уже камсыз башталат да.